Жаңы имаратыңыздар кут болсун! Жаштар. Ушу биздин аймактык башкармалыкта ушу коомдук банктын бөлмөлөрү ачылды. Бүгүнкү күндө жергиликтүү бюджеттен 704 000, фонд тарабынан 568 000 акча бөлүнүп, ушу капиталдык ремонттон өткөрүлдү. Бул жерде азыр элдерге ыңгайлуу болуш үчүн бул жерге жооптуу катчы отура турган болду. Биздин Достук аймактык башкармалыгында үч чоң окуу жайлар бар, бир парк бар, жогорку окуу жайлардан дагы экөө бар, бала бакчалар алтоо, мектептер бешөө. Ошолорду коомдук коопсуздугун алдын алуу максатында ушул коомдук алдын алуу борбору ачылды. Ушул жердеги аймактык башкармалыктын элдери келип, өзүнүн арыз муңун, чечиле турган маселелерди мэрияга чейин чечип кетишет да. Анан такыр эле чече албаса, анан бизге барышат дегендей да. Права жетекчилерине биз мүмкүнчүлүктү берип атабыз: ошол жерде черинде чечкиле, жеринде, анан чече албасаңар, бизге келгиле депчи. Элдин жашоо шартын жакшыртканга аракетиңиздер жасаңыздар. Калган аймактык башкармаларга дагы ошондой долбоорлор менен, ушундай донорлор менен иштеп, элдин жашоо шартыны жакшыртууга чакыртып кетебиз. Ар бир нерсени ушул жерде чечип койсок болот, канча жеңилдик болот. Мына эң сонун эме, мурда келгенде ушу бир комнатага тыгылып, кабинетке батпай калат эле. Эми кара, бояка бияка басып. Аллахым ушу баарыбызга, тапкан туккандарыбыз өмүрлөрүбүзгө барака, пайыз берсин. Аллахым ушу элибизди оомат, жерибизге береке берсин. Ушу бизди сыйлап жүргөн ушул жетекчилерибизге дагы келечеги кең болсун, элдин алкышын алып жүрө берсин. Амин. Аллаху акбар. Мындан кийин дагы ушул ачылган ишканадагы келечекте бир көп көп жакшылыктар, жакшы иштер бүтөт деген ниеттебиз. Ушул жерде жашоочулардын эмне проблемасы, эмне жетишпеген нерселери болсо, баардыгын ушул жерден, ушул ишканадан Бактыгүл эже аркылуу баарын бүткөрүп, ушу келечекте ушул жашоочуларга бир жакшы немелерди жаратып берет деген ишеничтебиз.